Кечээ, 12-мартта Кыргыз Республикасынын Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине караштуу Республикалык протездик ортопедиялык уюмдар мекемесинде Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын тургундары үчүн 500 азык түлүк баштыкчаларын таратуу иш чарасы өттү. Кайрымдуулук акциясы ыйык Рамазан айында Түрк кызматташтык жана координация агенттигинин Бишкектеги программаларды координациялоо кеңсесинин колдоосу менен уюштурулду. Бул Түрк кызматташтык жана координация агенттиги 92 жылдан бери Кыргызстанда саламаттыкты сактоо, билим берүү, социал тармактарда, маданият жана экономия тармактарында ишке ашырып келет. Бул проекттери, программалардын баары Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн. Рамазан айында да биз Кыргызстандагы баары миллеттердин, кыргызстандыктардын байрамында бул Түркиянын дасторконуну бөлүшүү үчүн. Иш чаранын алкагында азык түлүк баштыкчалары Кыргыз Республикасынын Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги тарабынан аныкталган аз камсыз болгон үй бүлөлөргө тапшырылды. Кайрымдуулук иш чарасы бул биздин ТИКА эл аралык уюму менен биргеликте өтүп жатат. ТИКА, Түрк кызматташтык уюму биздин ушул аз камсыз болгон 500 үй бүлөгө ушул Рамазан айында азык түлүктөн кайрымдуулук кылып, азык түлүктү берүүдө. Биз ушу ТИКА, Түрк кызматташтык уюмуна ыраазычылык билдиребиз. Мындай иш чара көптөн бери эле жыл сайын болуп келет. Ушул биздин үй бүлөгө көмөк, жөлөк пул алуучу үй бүлөлөрдүн тизмесин министрлик тактап бергенбиз. Ошолорго бүгүн ушул азык түлүктөр таркатылууда. Аталган министрлик, ошондой эле мында чогулган Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын жардамга муктаж үй бүлөлөрү жардам көрсөтүүгө багытталган социалдык демилгелерди ишке ашырууга кошкон салымы жана колдоосу үчүн Түрк кызматташтык жана координация агенттигине ыраазычылык билдиришти. Бизге азыр жардам келиптир ооз ачууга түрк мамлекетинен. Ага да ыраазыбыз. Ушинтип бизди караган мамлекетибизге дагы чоң ыраазыбыз. Баардыгына рахмат айтам. Үйлөрдө дайым береке болсун, ден соолуктар аман болсун. Бизге кандай жардам берсе, Аллах Таалам ушундай жардам берсин буларга деле. Ушундай жардамдарды алып турасызбы? Ооба, жардамдарды алып турам. Соцзащитадан келет, айыл өкмөттөн келет. Жакшы, рахмат. Канча балаңыз? Жети балам бар. Квартирада турам. Белгилүү өтсөк, ТИКА уюму Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы достук жана кызматташтык мамилелерин бекемдөө максатында ар тараптуу жардам көрсөтүп келет. Алсак, билим берүү, саламаттык сактоо, айыл чарба жана инфраструктураны өнүктүрүү боюнча долбоорлорду ишке ашырат жана кайрымдуулук иштерин жигердүү жүргүзүп келет. Айгерим Дүйшөбаева, Ринат Эрмеков, Эркин Тоо мамлекеттик расмий гезитинин YouTube каналы, Бишкек шаары.